Эфирде улантабыз, кезектеги конокторубуз менен тааныштырып өтөлү. Алина Айдарова, Айдатка Дэнс тобунун жетекчиси. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Жакшысызбы, маанайыңыз кандай? Жакшы келип алдыңыздарбы? Жакшы келип алдык, рахмат. Маанай абдан сонун. Буга чейин эфирден сыртка сүйлөшүп калдык. Жаңы тайпа деп айттыңыз, ошол тууралуу айта кетсеңиз. Качан, кайдан, эмне себептер менен? Биздин группанын ачылганына буюрса октябрь айларында бир жыл болот. Биз бийге кызыгып, би боюнча дагы көп нерселерди багындырса болот, максаттарыбыз алдыда дагы көп. Дагы да чоң-чоң ийгиликтерге жеткенге аракет кылып жатабыз. Азырынча группа дагы өтө чоң эмес, 10го жакын кыз бар. Ал эми азыркы учурда дагы кыздар даярдалып жатат. Негизи өзүңүз чогултуңузбу кыздарды, же болбосо курбаларыңыз менен биргеликте? Жок, өзүм чогулттум. Буга чейин дагы бийлеп жүргөн группадан кыздар келген, бийлеп жүргөн кыздар, тааныштар, көбүнчө тааныштар. Азыр тайпаңыздарда канча бийчи бар? Азырынча группада 8 кыз бар, ал эми андан сырткары дагы азыркы учурда 5 кыз даярдалып жатат. Сиз курактуу эле кыздар? Ооба, мен курактуу элем. Негизинен кандай критерийлер менен тандалып алынат? Кыздарды негизи мен келбетине, анан бийге шыктуулугуна карап алам. Сөз түрдө бир жумушту баштоодо хейтерлер сиз жашоо болбойт, туурабы? Анан эми болжолдуу түрдө эмне деген группа, бул начар эле группа экен, же болбосо бир кандайдыр бир терс комментарийлер болот да сөз түрдөчү? Ооба, болот. Биз бийден сырткары дагы клиптерге дагы тартылабыз. Ал жактан деле аябай терс айткандар деле бар, бирок анын баарына көңүл буруу биз үчүн эч нерсе эмес, ага көңүл деле бурбайбыз. Алдыга өзүбүздүн аракеттерибизди кылып атабыз. Хейтерлер алар, билбейм, аларга жөн эле сөз жок. Мисалы, сиздин тайпаңызга бийчи болом деп келгендер эмне кылганды билиш керек? Алар эң биринчи бийлегенди билиш керек. Эл алдында, сахнада өзүн кандай алып жүрүүнү билиш керек. Аны сиз үйрөтөсүз? Ооба, аны мен үйрөтөм. Өзүңүздүн тажрыйбаңыз бар бул тууралуу? Өзүмдүн тажрыйбам өтө көп деп айтпайм, орто. Орто. Канча жылдан бери бийлеп келесиз? Мен 4-чү класстан баштап бийлеп келем. 4-чү класстан баштап. Бир 10 жылдын, 15 жылдын жүзү болуп калыптыр да, э? Мектепте гана бийлеп жүрөм. Анан шаарга келип студент болуп, группаларда бийлеп жүрдүм. Жетекчи деген сөз бул жоопкерчиликтүү бир кесип деп айтсак болот да. Мисалы, ошол эле тайпадагы кыздардын жоопкерчилиги сиздин колуңузда да. Анан эми биздин жашоодо той топур, мааракелердин баары кечинде болот эмеспи? Анан баарын сиз үйүнө жеткирип, же болбосо ата энесинен жооп сурап аласызбы, же кандай иш жүргүзөсүз негизи? Ооба, жоопкерчилик аябай чоң. Алардын ата энелери, ар кандай ата энелер болот, бирөөсү түшүнөт, бирөөсү түшүнбөйт. Биз тойдон кечигип калган учурлар болот, анда жеткирип келебиз. Если эрте чыгып калган болсо, кыздар чоңоюп калган, студент кыздар өздөрү жетет. Мамалары менен да сүйлөшүп турам, баарысы менен. Азыркы учурга чейин жаман нерсе болуп элек. Көп эле сен бийчилерге берилчү суроолор бул төмөнкүдөй да. Кыздар негизи кечинде жүрбөш керек дегенчи, үйдө олтуруш керек деген бир биздин каада салтка байланыштуу стереотип болобу, же болбосо туура бир салтпы, ырым жырымбы, айтор ушундай ой пикир бар. Бул тууралуу сиз эмне деп айтар элеңиз? Бул тууралуу биздин ата энелер андай деле жаман ойду айтпайт. Негизи мен группада кыздарды аябай эле катуу кармайм. Келет, өздөрүнүн жумушун аткарат, үйүнө кетишет. Андай терс нерсе боло элек, болбойт дагы, биз ага жол бербейбиз. Алдыда мырзалардын бий тобундагы чогултам деген пландар барбы? Азыркы учурда биз группа жаңы ачылып атканга кыздарды гана бийлетип атам. Буюрса бийлердин деле көп түрүн бийлей элекпиз, азыраак түрүн бийлейбиз. Буюрса кыздарды көбөйтө алсам, балким дагы чоңураак болуп, дагы да чоңоебуз, көбөйөбүз. Бий ойлоп чыгууда, баягы кыймыл аракеттерди жасоодо сиз кай жактан маалыматтарды аласыз? Сиз өзүңүз коесуз бул нерсени, же биргеликте чогул ой пикирлерди алып атасыз? Группада хореограф бар. Ошонун жардамы менен, өзүмдүн дагы жардамы менен изденүүлөр болот. Бирок башка жеке хореограф жалдагансыз? Ооба, анан бирөөнүкүн көчүрүү деген болбойт. Азыр кайсыл стилдерди бийлейсиз?
Биз элдик бийлер. Азыр мен көрүп жаткан Индия. Сенде. Же Пакистан ба? Индия. Индияда, э? Кыргыз улуттук бийин билесиздер, сөздөрдү Индия стилинде билесиздер. Хип-хоп, заманбап бийлер бар ба? Заманбап бийлер менен азырынча иштешелекпиз. Элдик гана бийлер билип атабыз. Түшүнүктүү. Азыркы бийленүүчү бир стилди тууралуу айта кетсеңиз, канча убакытта даярдадыңыздар буну? Бул бийди биздин хореограф 2-3 айда даярдалган. Түшүнүктүү. Анда сахнабызга өтө берсеңиздер болот. Сизге чоң рахмат. Даярдана бересиздер. Сизге маегиңизге ыраазылык билдиребиз. Өтө бериңиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Алина Айдарова, жаш, мына-мына кичинекей Өмүркай сыяктуу өзүнүн алгачкы кадамдарын жасап жаткан тайпанын жетекчиси, Айдатка Дэнс группанын жетекчиси. Андыктан келиңиздер, азыр жаңы ачылып жаткан топтун кандай деңгээлде таланты бар экенин байкап көрөлү. Чика-чи-ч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 ика-чи